Жалпыңыздарга ассалому алейкум. Машина кеш каналы Ош шаарында Жапалагыны базарынан видео тартууну улантууда. Кезек Навесасындагы унааларга келди. 19-чу ноябрь 2023 жыл, апта күнгө жекшемби. Mercedes-Benz S-класс 2006 жылда чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 5-5 12000 доллар. Люк бар. Көрүнүшү жакшы. Ну так Kia Sorento. Так Leto Tumanik'terde 2020 кыймылдаткычтын көлөмү 2 куб. Канча деп атасыз эге? 22. 22. Ага. 22000 доллар. Kia K7 жаңы кузовунда. Канча болуп атат экен? 25 дейт. 25. Санарлар 360 градус камера, бунда да LED оптикаларда, 4 дөңгөлөгү тең ушундай куюлган дисктерде. 2020 кыймылдаткычтын көлөмү 2 куб. Бензинби? Бензин. Бензин экен. Комплектациясы жакшы да, бензин болот. Адаптивдүү круиз контроль, монитор, навигациясы менен драйв мод, отуруштарын жылытуу жана вентиляциясы каралган, автостоп, дагы электроручник, автохолд, навороттор жакшы. Сыртка жагынан көрүнүшү. Тегер эле 25000 доллар деди. Касын кимдеген? Kaça? 14 bin? 29 bin. Aha. 29 bin şu kajeti. Bunda da adaptivde cruise control var. 2019 2005 benzin eken ha? Benzin panorama lük açkısız gürü teleskopический руль алдынан аркасынан өйдөйдүйга ушундай жүрөт. Комплектация жакшы. 2-3 зоналуу климат. Ушундай көрүнүштөгү К7 жакшы. Дөңгөлөктөрү да ушундай курулган дисктерде, протекторлор жакшы абалда. Жайкы болду, көрсөттүк. Бул канча болуп атат экен? Канча деп атасыздар? К7. 19000. 2017 бул. Бул да бензин экен. Ошол эле панорама люк. 9000 доллар. Ше. Кажетлер аябай көйүптүр. Бул жакта мындай мындай турат. Malibu. Malibu. Chevrolet Malibu 2. Сүт коюлу 2017, кыймылдаткычтын көлөмү 2 куб, 13800 доллар. Турайлы ушундай мунулар көп. Канча мынчасы сатылды экен, кайтып атышат го. Биз дагы чак өтүп көрөлү. Ага чейин Саната турат мына жерде. Мында Саната 360 градус камера, LED оптикаларда санарлар бар. Анан Саната кечкурун түндөсү аябай сонун жанат моолор дагы кошулуп. Өзгөчө эле бул жерге чейин өзүнүн сыздыгы дагы турат. Бул бензин экен. Проекция дагы бар му? Сонун экен. Проекция дегенде бул жерге айнеке өзүңүздөр рульда айдап кетип атып эле көзүңүздөрдү эч жака бурбай туруп керектүү эң негизги маалыматтарды көрүп турсаңыздар болот. 2019 кыймылдаткыч көлөмү 2 куб, бензин 25000 доллар. Панорама люк. Ачык түстөгү кожа.
Adaptive Cruise Control. Музыка Bose фирмасынан. Жолчунун ичинде жүрүү, автостоп. Ороттор да жакшы. Ушундай санаа да. Кеми. Өтүрөлү. Honda Accord. Бул жерде Accord. Гибрид экен. 2018 кыймылдатуучунун көлөмү 2 куб $21,000. $21,000. Bunda Sanata New Rise 2018 кыймылдатуучунун көлөмү 2 куб, бул газ болуш керек. $13,700. Газ, бирок монитор бар. Так, кара кожа. Айтмакчы мал жерден аз көрүп кеттим. Бул ошол Владивостоктордун өздөрү айдап келишкен окшойт. Биз дагы билесиз ким биздин туруктуу көрүүчүлөрүбүз билсеңиздер керек. Жайында июль айында биз дагы ошол Владивосток шаарынан Россиядагы ушул Кыргызстанга муналарды айдап келгенбиз. Кызыктуу болгон ошол видеолорубузда көрүңүздөр. Машина кези кандай уналарды алып келген, кандай келгенин көрүп алсаңыздар болот. Биздин YouTube баракчага кирип туруп эле Владивосток деп туруп эле темага тере берсеңиздер чыгып калат. Honda CR-V 2 2002 Европадан. Кыймылдаткычтын көлөмү 2 куб. Коробка автомат. Люк жок экен. 4 айнектен электро көтөрүшү, электро күзгүлөр, жылуутуусу менен кошо. Бир зоналуу климатта, айдоочуда жана алдыңкы жүргүнчүдө персоналдуу чыканак тирегичтери бар. Фаркоп бар экен. 4 дөңгөлөк өтөт. Кышкы өзүнүн оригинал куйулган дисплейинде. Баасы 9000 канча? $9,400. Башка терминалдан алмаксаңыз да болот. Так, анан бул жакта Sangyang Rexton LED. Алдынан да санарлар бар, LED туманниктер. Хром дискаларда, күзгүлөрүндө повторитель поворота бар. Аркасынан да санарлар, камера, спойлер дублирующий стоп сигналы менен. Бул жагынан көрсөтүп коелу. Так, ички салонундагы мындай бийик эле жол тандабыз бул дагы. Тоодон түшүү жардамчысы бар, жол чийинин ичинде жүрүү, жол көзгө көрүнбөгөн аймактарды башкаруу, электробагажник, парктрониктерди өчүрүп жандыруу, антизанос жана бул дагы аябай жакшы функция 220 вольт розетка дагы бар. Круиз контроль, бул жанында добуш менен башкаруу, рулун жылытуу, старт, стоп, наоборот аябай жакшы. 4 ВД, 2 ВД-га которуп койсо да болот, ошол шайба аркылуу отургучтарында электро жылдыргычтары бар. Ушундай аз маалымат кагазында көрсөтүп коелу эми. 2018 кыймылдаткычтын көлөмү 2.2, 4 ВД, $21,500. 554 86 89 86 номеринде. Бул Sorento'нун баасы жазылып атыптыр, бирок жаңы кузовто ошол. Sorento ушундай. Мурда 360 градус камера бар экен. Hyundai Avanti 6 Restyling 2018 кыймылдаткычтын көлөмү 1.6, бензин, коробка автомат $13,200. Айдоочуда жана алдыңкы жүргүнчүдө 3 позицияда жылуутуу бар, монитору бар, навигациясы менен, кара кожа, камера,
sanarlar. Açıksız giriyor. Basıkışları aldıngı jürgünçü taraftan da bar. Anan Kia Morning. Biraz kişine jasalgan. Şunday. Bu Britanya'nın flag iken güzgülerinde. LED optikalarda 2017 kıymıldatkışın kulemi 1 kub 9000 dolar. Алдыңғы отырғыштар екі позицияда жылыту бар, рулдың жылытусы бар, круиз контроль, монитор, Bluetooth навигациясы менен, добуш менен башкаруу баскычы. Шундай көрүнүштө Morning. Стопторда LED болуш керек. Ова LED. Камера, сонарлар бар. Төрөлү. Мындай унаалар тизилип турат, бирок көпчүлүгү мындай баалары жазылган эмес да. Баасы такталгандарды көрсөтөр эле. Lexus ES 2018 кыймылдаткычтын көлөмү 2.5 гибрид. Так Кореядан болуш керек бул. Ассаламу алейкум. Баасың канча деп атасыңар? 38 000. Кореяданбы? Болду. Кореядан кет. 38 000 dolar. Айтмакчы ошо гибридтерди алып келсеңиздер, мен өзүм башыман өткөрүп практикадан айта кетейин. Бир гана бензин агрегатына эле төлөйсүздөр, электромотор эмнеге төлөнбөйт, оформление жасап атканда. Ошол да билбегендер билип коюңуздар деп маалымат бере кетип атам. Оформление кылганда, бирок рассамочка алганда толугу менен эле төлөнөт. К7 турат. К7 силерде эмеспи? Канча деп атасыңар? 28 000 доллар. Ага. Радары бар. Адаптивді круиз контролдың. Алдынан сонарлар бар. LED оптикаларда. 2019 кыймылдаткыш көлемі 2.4 гибрид екен. Бұл бензин екен. Анда комплектация жақсы болады. Көзге көрінбеген аймақтарды башқару. Айдоочунун жардамчысы. 3 зоналуу климат болуш керек. Мындай эле көрсөтөлү, ачык экен, жакшы. Жол чийин ичинде жүрүү. Жакшы мооларда жыгач жумшак. Пластика кожага имитацияланган. 360 градус эмес болуш керек. Ооба, 360 эмес, бирок камераларды башкаруу ошол арканкыны постоянный экранга коюп койсоңуз дагы болот. Баскыч аркылуу электропардалар, автохолд. Ушундай кажети. Төрөлү. Мо майлы бул канча болду атат? Силерде эмеспи? Бунун баасы жазылбаптыр. Баалар жазылганда аябай жакшы болмок эле, же өздөрү жок. Так, мына Malibu'нун баасы жазылып турат. Chevrolet Malibu 2 рестайлинг 2020 кыймылдаткычтын көлөмү 1.5 турбина бар. Мындай жакындатып көрсөтө берели. 14 000 доллар. Тез арада сатылат. 554 28 88 68 номеринде. Жакшынакай чехолдорго да болгон экен. Отургучтарында монитор бар, кондиционер, круиз контроль, добуш менен башкаруу, рулю кожа, антизанос, ошондойлор бар. Да, бир Hyundai Sonata, New Rice.
Либо газ окшойт, жаң алып келинген 2017 кыймылдап көрүнгөн. 2 куб 13,5 000 доллар. Монитор, планшет коюлган экен. Төрт өңгөлөө тең кышкы. Мына урматтуу көрүүчүлөр, ушул менен биз дагы видеобузду, ушул видеобузду жыйынтыктайбыз. Башынан аягына чейин көрүп, ар бир унааларды көрүп, маалымат алган көрүүчүлөрүбүзгө терең ыраазычылык билдиребиз. Лайк басып, комментарий жазып коюуну эми унутпаңыздар. Кийинки видеобуз болсо ушул орус унааларын тарта кетебиз. Бул жакта турат. Ошол дагы көрүңүздөр демекчимин.